Ассалому алейкумдар, спорт сүйүүчү жана Facebook колдонуучулар! Бүгүн 9-февраль 2022, Масы спорт мектеби, жарым группа ОВПда даярданып атат, жарымы канатта жана калгандары мельница менен даярданып атат. Урматтуу спорт сүйүүчүлөр, мына мен өткөндө айткам, ушу оборудование, канат, чучело, турниктердебиз бар, баардыгын өзүбүздүн окуучубуз Уларбек Ордобаев алып берген. Муну элдер билиш керек, себеби ал спорт школду бүтүп, ушулардын баардыгын биздин окуучуларга тапшырды. Бул 400 миңден ашык акча. Урматтуу масылыктар, сиздерден бир сураныч: биздин балдар өтө эле, мындайча айтканда, слабый, күрөшкө аз келет. Ошондуктан машыгууну жакшыраак баштайлы деп атабыз. Уларбекке ушундан пайдаланып дагы бир жолу чоң рахмат айтабыз. Мына мына канаттагы российский канат, азыр матыбыз жыртылып калып, ушу матты тигип атат завхозубуз. Ушундан пайдаланып, Мас айыл өкмөтүнөн, Нарматов Азамат, жогорку айылдык кеңештин депутаттарына, Мирланга жана депутаттарга Масы спорт мектебин карап, баардык жактан жардам бергендери үчүн Масы спорт мектебинин атынан чоң ыраазычылыкты билдиремин. Кудай буюрса, бизде баары жакшы болот. Жаңы залга өтсөк, мындан дагы жакшы болот. Балдарды, урматтуу ата энелер, дайыма спортко бергиле. Сөзүмдүн аягында дагы бир жолу Уларбек Ордобаевка Масы айыл өкмөтүнүн башчысы Нарматов Азаматка, бул көп жылдардан бери бизге жардам берип, Масы спорт мектебин ойлойт, бул депутат болуп жүргөндө деле, анан айылдык кеңештерге. Биз деле көп жерлерде чемпиондорду болгонбуз, мындан нары дагы болобуз, Кудай насип кылса. Баарыңарды Кудай колдосун. Бактылуу болгуң келеби? Спорт менен машык. Сулуу болгуң келеби? Спорт менен машык. Ден соолуктуу болгуң келеби? Спорт менен машык. Бул сөз жөнөкөй сөздөрдөн эмес. Ар бириңер спорт менен машыккыла деп силерди сыйлап, Сапар агайы, Масы спорт мектеп, 2022-жыл 9-февраль.